Курманбек аймактык башкармалыгындагы узундугу 234 метрди түзгөн Жамбыл көчөсүнүн туурасы 5,5 метрге кеңейтилди. Учурда асфальт төшөө иштери жүрүп жатат. Мындан сырткары түнкү жарыктандыруу да орнотулуп, жергиликтүүлөр үчүн шарт түзүлүүдө. Yozda tuproq, qishda loy edi. Ayniqsa bu yerlarda стройка lar bo'lganda KAMAZlar kirib, traktorlar kirib, shunday turpoqqa bulanib qolgan edik. Mana shu bitta moshina o'tsa, uylarimizni ichigacha chang bosib, derazalar chang, uyni ichi chang. Har haftada уборка qilsa ham, baribir hech narsa qilinmagan holatda edi. 80 жаштагы Абдыкерим Мадумаров бул аймакта узак убакыттан бери жашайт. Ал Жамбыл көчөсүнө алгач ирет асфальт төшөлүп жатканын айтат. Буга чейин жаан чачында ыңгайсыздыктар орун алып келген. Эми анын баары артта калганын айткан карыя аткаруу бийлигин алкоого алды. Асфальтты мен эми көрдүм. Мурун бул асфальтты көрө элекмин. Могу күнгө окшогон, күн элге тийип атат азыр. Жакшы, молодец, жакшы иштеп атат, рахмат. Абдан сулуу асфальт болуптур. Мына биздин кошуналарыбыздан баардыгы сүйүнүшүп, эми оозу кулагы жетип коелу деп койсом эми боло берет. Бул бунака нерсени биз көрө элекпиз. Биз канча жылдан мына арзу кылып жүргөн нерсеге жетип атабыз. Жамбыл көчөсү жамгыр жааганда ылай жана баткак болуп, жарандарга бир топ ыңгайсыздыктарды жаратчу. Эми болсо жолдун бир бөлүгүнө асфальт басылып, экинчи бөлүгүндө дагы асфальт иштери уланууда. Аталган көчөнү оңдоп түзөө ишин Жалал Абад шаардык курулуш башкармалыгы жүргүзүп, шаардык бюджеттен каржыланууда. Шаарда көп кишилер болуп атат, көрүп атабыз. Основной башчысы Мураталы Тагаевке чоң рахмат. Мына биздин башчыбыз Бактыгүл өзү мына жерде ар күнү келип, mana shu глава управы өзү жүрүп, элдер менен учурашып, mana shunday yuradi. Shuning uchun основной shahardagi ishlarga deputatlarni emesi bilan boshchi, основной мэр Muratali Tagayev bosh bo'lmasa, ish bo'lmaydi. Shuning uchun el nomidan, hamma nomidan cho'ng rahmat, ishiga baraka. Бул жылы Жалал Абад шаарынын ири көчөлөрүнөн тышкары ички көчөлөргө да көңүл бурулду. Бул иш аракеттер аркылуу шаардыктарга ыңгайлуу шарт түзүү аракеттери көрүлүүдө. Элиза Жолтоева, Аскар Маматисаков, Жалал Абад шаары.